Менің қолымдағы бұл диплом Илимдің кандидаты оқымыштылық дәрежесінің жақтап алған адамға тиесілі документ. Мындай дипломға жетіш үшін талапкер Илимдің ашу тату дамын татып, тар жол тайғақ кешуден өтері тұрған еш. Бірақ ақырқы жылдары кітапқана бетін көріп өтір өле, мындай түйшікті тартпай тұр өле, ақшаның күшіне салып, Илим жақтағандардағы пайда олаштағын айтылуда. Қырғызстанда Илими еңбектерді гим қантип жазып жатады, жаналардың сапаты деңгейлі қандай. Дегіле Қырғызстанда Илим тармағы өнігі бағытындауы, жияның барқбасы кетіп жатауы. Сіздер азаттықтың ыңғайсыз сұраулар телепрограммасын көріп жатасыздар. Берін алып барып жатқан мен Айзада Қасымалиева. Алдыдағы жарым сағатта ушул сұрауларға жауап іздейміз. Ну вот сейчас, вот на сегодняшний день, у меня цена 220 тысяч. Мен үшін, мысал үшін, Илими дүйіне, Илимге қызу ойла болды да. Біз ең бірінші бұл Илими емгектің сапатына қарайбыз, қызым. Премьер-министр білбейді, қайсы министрі защита ұлатады. Мұндан да сұмдықтыр. Келу алып, мен мұндай теория ашқым, жақында ақыр заман болады. Кандидаттар көп та. Жаш іштерлі адамдар кандидат болып атышады. Анан беш қол тең емес дегендей болуш керек. Мен кейбіреу жақсы оқығандар бар, оқып бүтін күчіменен. Анан кейбіреулер эми коррупция кылып сатып алып оқығандар бар, эми анан баары эле жаман дегенге болбойт, жакшылар да бар. Ал эми мен көп эле тааныштарды билем, көп эле балдарды билем, баягы кандидаттыгын акчага жазатып, сатып алып дегендей жана диссертацияларды жаздыртып. Кейбиреулер өзүнүн күчү менен кандидат наук эмесине жетет, а кээбирлер билбейт экен маанисине. Часть из них пишет сами, а часть используют литературных негров, как говорил Дюма, да? Вот он приходит и говорит, давай мне вот такую сумму и давай материал, который тебе нужно обобщить. Он ему дает, он все пообщает, пишет и готовит диссертацию. Он его защитил, и все, на этом кандидат или доктор. Физика и математика для кандидата. Мен билгенден Кыргызстанда космонавтика боюнча программада иштешкен машиноведение институтунда луна аппаратына приборлор жасап атомный водородный энергетика менен иштегенбиз. Ошондо көптөгөн чоң-чоң проблемалар менен иштеш. Азыр жок анын баары. Азыр анын баары жок. Ар ким өз алдынча илимди жасап келе жатышат. Эксперименталдык анан теориялык деп эки бөлүнөт илим. Эксперименталдык илим азыр жок кылса десек болот. Айтыш кыйын, чындап эле жазып атат деп. Балким башка жолдорду да пайдаланып атат. Эми статус алыш үчүн да алдагы керек экен да. Ушул замандачы. А бирок мурдагыдай престиж болуп ошол именно илимге жан дил менен киришкендер аз болуп калды деп ойлоп атам да. Конечно, мало людей, которые стараются к этому дойти, я думаю, это люди или с, конечно, с интеллектом, ну или с большим карманом. Актагыларды болсо айтсаң болот да, азыркыларды билбейм, ачык айтайын. Мурункуларды айтсаң болот. Азыркыларды эмне айтат? Эмнеге билбейсиң? Кээ бир окугандар бар, жакшы окуп кой, кээбирөө акча сатып алышкандар бар. Коомчулукта илимий эмгекти акчага сатып алгандар бар деген көз караш орун алган менен кимдир бирөөнүн илимий иши жасалмай экендиги аныкталыптыр же бирөө жазып берип сатып алганы билинди деген фактыны эч жолуктура алган эмеспиз. Мындан улам жакталып жаткан илимий эмгектердин канчасы чыныгы жаңылык алып келип, канчасы башка максаттарды ишке ашыруу үчүн гана жазылып жаткан далилдөөнүн өзү реалдуу эместей сезилет. Бирок интернеттеги жарнамаларда кандидаттык иштерди, илимий эмгектерди жазып беребиз деп, жада калса ишти жазып берчү адамдардын аты жөнү, телефон номерлоруна чейин ачык эле орун алышы илимдин абалы кандай күнгө туш болгонунан ачык эле кабар берип турат. Мындан улам Кыргызстанда илим жазуунун жаңы схемалары пайда болгонун белгилей кетели. Биринчиси өтө кеңири тараган схемалардын бири болуп саналат. Бул ыкма боюнча диссертация жазам деген изилдөөчү бүтүн илимий ишти кадимкидей эле нак акчага сатып алат. Ольга Николаевна аттуу бул аял 12 жылдан бери илим чөйрөсүндө аттангандар үчүн түрдүү тармак боюнча кандидаттык диссертацияларды жазып берип жүрөт. Албетте мындай тейлөөнүн сырын эч ким ачык айтып бергиси келбейт. Толгондокой адамдарга чалып жатып, акыры Ольга айым атайы шарт менен өз кесиби тууралуу айтып берүүгө макул болду. Мына сиз 10 жылдан бери иштеп келатырсыз. Буга чейин канча ошондой кандидаттык иштерди жазып бердиңиз, анан канчасы жактап чыкты? Ну, у меня написано 4 полностью готовых кандидата. Мен 4 диссертациялык иш жаздым. Экөө жактап кандидат болду. Бирөөнү азыр жактаганга даярдап жатам. Бирөө болсо жактаган жок, бошураак болуп калды көрүнөт. Илимге өткүр кишилер керек да. Негизи кайсы багытта жазасыз да? Я работаю экономика. Мен көбүнчө экономика, юриспруденция, саясаттануу ушуларга окшогон илимдерди жазам. Техникалык, медициналык илимдерди жаза албайм. Анткени аларга өзгөчө даярдык, билим керек. Мен жаза албайм. Мындайда дароо баш тартам. Өзүм жогорку билимдүүмүн. 2 окуу жайын кызыл диплом менен бүткөм. Учурунда турмуш кыйынчылыгынан улам өзүм илимге кире алган эмесмин.
Сизге кайрылгандар кимдер кайрылышат да? Кандай суроо талап менен кайрылышат? В основном старались заказывать. Көбүнчө жогорку окуу жайлардын мугалимдери кайрылчу, анткени аларга окумуштуулук даража керек да. Азыр мугалим эмес, бир жерде иштегендер, фирмада жакшы жумуштарда иштегендер даража алгысы келип кайрылат. Коомдук ишмерлер да кайрыла баштады. Менимче, мен жазып берген иштер илим жактагандарга көбүрөөк жардам берет деп ишенем. Мен диссертант менен баарлашып, анын даярдыгын байкайм. Кайда баратканын түшүндүрүүгө аракет кылам. Ушунча каражат жумшап, анан иш орто жолдон токтоп калса туура эмес болуп калат. Мына сиз үйдө отуруп жазат экенсиз да, эшикке чыкпайт экенсиз, толтура китептериңиз бар экен. Анан ушунун баары эле жетиштүүбү же сиз кээде китепканага чыгасызбы? Үйдөгү китептер жетиштүү. Мен көп жыл китепканада иштегем, көп материал жыйнап алгам. Анан интернетти пайдаланам. Маалымат топтоо азыр өтө оор. Министрликтерден статистикалык маалымат ала албайсың. Жашыруун сырдай эле. КГБ биякта калсын. Монография, макалаларды пайдаланам. 3 жыл жазам. Азыр эл үйдөн чыкпай эле интернет аркылуу көп жумуш бүтүрөт. Эгерде ошо кандидаттык иштердин баасы жөнүндө сүйлөшө турган болсок, мисалы сиз ошол баасын кантип эсептейсиз? Бир диссертациянын баасы 220 000 сом. 3 жылга бөлгөндө аз эле болуп калат. Бөлүп-бөлүп алам. Менимче бул нормалдуу эле нерсе. Мага кайрылгандар акылдуу эле кишилер. Тек гана алардын илим жазганга убактысы жок. Бирок бай практикалык материалдары бар. Менимче бул жөн гана экономикада айтылгандай эмгектин бөлүнүшү. Мындан илим жабыркайт деп айта албайм. Эгер иш сапаттуу жазылса, анда ал эч кандай жоготууга учурабайт. Бул деген бүгүнкү күндөгү реалдуулук. Сиз мисалы өзүңүз жөнүндө интернетке ачык эле телефонуңузду таштап, ушундай бир тейлөөнү сунуштап атасыз да. Анан бул үчүн сиз мисалы коркпойсузбу эч кимден? Бирөө жарым текшерип келет деп ойлобойсузбу? Эми албетте тобокелчиликке барууга туура келет. Мамлекет баарын камсызда бере албайт да. Мен азыр майып адаммын. Пенсиям 1440 сом. Бул акча бир айга жетпейт да, үй бүлөнү багыш керек. Менин сиз менен маекке макул болгонум да тобокелчиликке баруу. Бирок бул көйгөйдү да көрүш керек. Качан жашоо шарты оңолгондо мындай бизнес дагы өзүнөн өз токтойт, пайдасыз болуп жоголот. Ошентип бул схема менен илимге келген киши эгер капчыгы калың болсо, көп деле түйшүк тартпасы турган иш. Экинчи ыкма боюнча илим изилдөөчү өз ишин колдон келишинче өзү жазганга аракет кылат. Бирок иш ойдогудай чыкпагандыктан ал ишти корректордун колуна берет. Ал айрым учурда баштан аяк кайрадан иштелип чыгат. Бул үчүн корректор же редактор деп айтабызбы, тийиштүү калем акысын алат. Иногда сомневается в том, хорошо ли он справился. Кээде илимге талапкер өзү жазган эмгегинин туура так жазылганына көзү жетпесе, анда ал кайсы бир тажрыйбалуу редакторго кайрылат. Көп учурда чогуу иштегендер же бир жетекчи жардам сураган учурлар болот. Биз ошондой өтүнүчтү аткарабыз. Бирок колго тийген диссертациялардын деңгээли жыл сайын төмөндөгөнүн байкоого болот. Буга жалгыз диссертант айыптуу эмес. Бул жалпы илимдин деңгээлинин төмөндөөсү десек болот. Редактор илимий иштин катасын дароо көрөт. Кээде илимий ишти баштан аяк өзгөртүүгө, керек болсо автор менен кеңешип өзүңдүн көз карашыңды киргизүүгө туура келген учурлар болот. Айрым илимий иштерде материалдын уурдалып же көчүрүлгөнү ор коюп көрүнүп калат. Мындайда авторго суроо берип туруп эле анын теманын жакшы түшүнбөй жатканын байкайсың. Мындай иштер аз, бирок жыл сайын өсүп бара жатат. Азыр илим жазгандар акча тыйынга байланыштуу диссертациялардын темасы да майдаланып кетип жатат. Ошентип оңдоп түздөп жатып кээде жакшы иш пайда болуп калган учурлар болот. Талапкер диссертация жазуу талаптарын билбесе, даярдыгы начар болсо кошумча кеңешчилерге, редакторлорго кайрылууга туура келет. Албетте корректор редактордун маякысы бар, бирок ал көп деле акча эмес. Илимий иш жазуунун дагы бир ыкмасы бул илимий жетекчинин өзүн жазып бериши. Айрым окумуштуулар диссертанттары менен илимий иште чогуу жазышканын, бирок бул үчүн акы албаганын айтып келишет. Бирок бүгүнкү күндө илим чөйрөсү жакшы каржыланбагандыктан жетекчилер өздөрү жазып берип акы алууга мажбур болгон учурлар бар деп эсептейт көз карандысыз эксперт Мырзакаримов. Баардыгы алып келип эле мен ойлойм ошол биздин илимий чөйрөдө иштеп аткан, илимге кызыгып, илимдин артынан аркалап мындай жашап келаткан кишилердин биринчи эле бул көйгөйлүү маселеси алардын эмгек акысы да. Мисалы доктор, илимдин доктору болуп эгер университетте иштеген кишинин азыр эмгек акысы бир $500 тегерегинде бир айда алган акчасы. Ошондон анан булар жанагы айла жоктугунан анан кийин мен эметип атканда башкалар жазып атса мен эмне үчүн мен өзүм жазып бере албайм. Бул жагы да бар да, өзүм жазып бере эле, өзүм сүйлөй эле, өзүм эметейин деп анан акчасын мен эле алам деген. Мындай жактан алып карасак, бул кишилер ошол жазма ыкмасын өздөрү уже доктор болгонго чейин жазып өткөндө, бүт баягы мен айткандай тегилмеден өткөндөр да, анан бүт баарын билет кандай өтүштү. Анан тиги акчасы болсо төлөп берем десе эмне үчүн мен албайм?
Мен кылып аткан жумушума акча алам деген мындай көрүнүштөр да бар. Көп эле деп ойлойм.